Нарын районунун Учкун айылынын тургуну 78 жаштагы Турдубеби Акматова кесиби боюнча мугалим. Айылдын балдарына 30 жылдан ашык убакыт математикадан, физикадан сабак берген. Пенсияга чыккандан кийин Ислам университетинин 2 жылдык Куран үйрөнүү курсунда окуган. Үйдө отурбай айыл үчүн ар кандай долбоорлорду жазып, көчөт менен камсыз кылып мечит салдырып берген. Жакындарынын айтымында алган пенсиясын жалаң кайрымдуулукка жумшайт, колунда жокторго жардам берип келет. Ушул нарын үйрөнүн алма өрүп көчөт менен камсыз кылуу боюнча 5-6 жылы ушул проекттин үстүндө иштеп, элди алма өрүп көчөт менен камсыз кылдым. Андан кийин дагынын бул Сайыт Байым уюмунун проекти жазып, анан айылга мечит салдырдым. Азыр ошо мечитти карайм. Жайында үйүмдүн тегереги кандай гүл болсо, мечиттин тегереги да ошондой гүл. Өзүм асынча карайм. Азыр эми Кудайга шүгүр, тиги мүмкүнчүлүгүм бар да. Турдубеби Акматова үчүн өзгөчө күндөрдүн бири болууда. Калкына кылган кызматы үчүн Кыргызстандын аялдары энциклопедиясына киргизилип, бүгүн китеп колуна тийди. Өзү жашаган айыл башчыларынын сунушу болгон. Кыргызстандын айымдары энциклопедиясы талыкпаган эмгеги менен мекенине кызмат өтөгөн кыргызстандык айымдарга арналган. Кыргызстан аялдар конгресси тарабынан ар 3 жылда бир жолу чыгарылып турат. Бул жолу 8-чи тому чыкты. Анда мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, илим, саламаттык сактоо, экономика, билим берүү, маданият жана искусство тармактарына зор салым кошкон Кыргызстандын айыл район жана облустарынын өнүгүшүнө чоң эмгек жумшаган 300'дөн ашуун аялдын ийгилик тарыхы камтылган. Бул жолу энциклопедияга сырттай эмгектеген кыргызстандык мигрант айымдар да киргизилген. Эмгегим да бааланды деп ойлоп атам. Энелик жагы дагы балдар тарбиялап өстүрүп, балдарымды эрезеге жеткирип, эми неберелер менен алек болуп атам. Замир Акбагышева бир күнү телефон чалып калды. Эже, ушундай сиздин таржымалыңыз керек болуп турат. Ошо Кыргызстанда тест системасын түптөөчү адам катары сизди дагы киргизейин дедик эле деп. Биз Новосибирск шаарында эмгектенип келебиз. Биз ошол Новосибирск шаарында биз жактан барган мигранттарды жумуш менен камсыз кылабыз. Жолдошум диаспора болгондуктан баягы башка жумуштарда деле иштет деп, айлык акысын, маянасын бербей койсо, ошолорду дагы алып берип, ушундай закон түрүндө ушундай иштерди алып барат да. Ошон биз экөөбүз бири бирибизге ушундай жардамдашып келебиз да. Ошон мени көрсөтүштү деп ойлойм. Энциклопедиянын бет ачары Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында чоң салтанат менен өттү. Өлкөнүн бардык аймактарынан келген айымдарга аялдар конгрессинин лидерлиги үчүн өрнөктүү эне, эмгектеги каармандыгы үчүн медалдары тапшырылды. Мамлекет органдарынын өкүлдөрү, онго жакын өлкөнүн Кыргызстандагы элчилери катышты. Иш-чара аялдардын эл аралык күнүнө карата уюштурулган. Кийинки урпактар, кыз келиндер ушундай иштесе, ушундай жашаса Кыргызстан түбөлүктүү болот экен, Кыргызстан үчүн кызмат өтөтсөк болот экен деген мааниде чыгарып атабыз да. Бул китепте ар кандай, мен айткандай, улуттун профессиянын өкүлдөрү бар. Ар бир айылда атак даңкы бар, сөзү өткөн, эл үчүн бир кызмат өтөгөн апалар бар да, эже сиңдилер. Мына ошолорду дагы биз көрсөтүп атабыз. Ошондой эле китепте өлкөнүн көрүнүктүү инсандарын тарбиялаган энелер жөнүндө да жазылган. Бүгүн дагы мынакей жаңы энциклопедияны чыгарыптыр аялдар конгресси. Арасында менин апам бар экен. Апам Атабекова Самар Кочкордон быйыл дүзгө чыкмак. Биздин апабыз болсо берки Улубайкем Чүпмөк Базарбаев эстер эл артисттин. Менен кичүүсү белгилүү сүрөтчү Жумабек Базарбаевди да баарыбыз камантип билим берип ушул жолго салып жиберген болчу. Китептин айрым нускалары китепканаларга, эл аралык уюмдарга жана элчиликтерге берилери айтылды. Иш чаранын соңунда келгендерге концерттик программа тартууланды. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.